Ассалому алейкум, урматтуу жактырдыңыздар. Scania экспорт болуп кирген Кытайга. КамАЗ айдаган байкелер билет. Scania эң дүйнөдө күчтүү маркелердин бири. КамАЗчы байкелердин түшүндө дагы көрө турган машинасы да. Бул 2018-жылы заводдон чыккан, Кытайга 2019-жылы кирип, 2019-жылы айдалган. Ат күчү 500 ат күчү. Жаңы экспорт нускасы. Анан кийин бул машинанын арт дөңгөлөгү көтөрүлөт. Ана прицеп сүйрөгөндө курук жүк жок абал астында мына дөңгөлөктү көтөртүп алсаңыздар болот, мына дөңгөлөк менен жүрө берет. Арты жел менен, мына европейский нак. Мынакей, мына жерден мына көтөрүлөт. Машинанын абалы, состояниясы жакшы, туугандар, таза. Эч кандай ремонтко түшкөн, наркы берки жумуштары жок. Карасаңыздар. Анда эмесе машинанын ички салону менен таанышып өтөлү. Бисмилла, мына машина ичин карасаңыздар. Үстүндө айнеги бар, түндүк ачыла турган түрү. Орундуктары баардыгы кнопкалык, автомат менен. Машина ички салону, бул жерде камера бар. Үстү эки кабат кровать, мынакей. Карасаңыздар. Мына түшүрүп койсо болот да мына кроватын мындай. Мына түшүрүп алган экен да. Эки кровать, анан кийин бул жерде бүтүн шкафтары бар. Ачкыч менен ачылат экен да баардыгы. Мындай экен ана. Мынакей. Үстү ачыла турган түрү экен. Ушул машина кимге керек болсо байланышсаңыздар болот. Азыр ээси жок экен, ошого баасын билишке аргасызмын. Просто керектүүлөр болсо байланышкыла. Эртегече бааларын тактап берем. Scania экспорт варианты, 500 ат күчү.